өлкө аймагында беш жүз бир имараттын курулушу башталган анын эки жүз төртү мектеп мындай маалыматты президенттин администрациясынын маалыматтык саясат кызматынын жетекчиси дайыр орунбеков билдирди анын айтымында көп жылдан бери эскирип турган мектептер балдар бакчалары маданият үйлөрү спорт объектилери таза суу административдик имараттардын курулуштары жанданып кызуу жүрүүдө быйыл жаңы окуу жылына карата бир күндө кырк үч мектеп беш спорт зал үч бала бакча колдонууга берилди жыл аягын чейин жүз билим уясынын имараты бүткөрүлөт муну менен катар ал республика боюнча төрт жүз элүү бир көп кабаттуу турак үйлөр курулуп жатат алардын жалпы аянты беш миллион беш жүз элүү эки миң чарчы метрди түзөөрүн айтты ошондой эле баткенде быйыл төрт жүз жыйырма жаңы турак жайдын ачкычы тапшырылганын белгиледи эки миң жыйырма үчүнчү жылы социалдык маданий багыттагы объектилерди курууга мамлекеттик каражаттардан сегиз бүтүн ондон сегиз миллиард сом бөлүнгөн аларга республика боюнча бир жүз кырк төрт объектин ошондой эле өнөктөштөр линиясы боюнча жетимиш үч ар кандай объектилердин курулушун аяктоо каралган жылдын аягына чейин социалдык маданий багыттагы сексен объекти бүткөрүлөт бишкек шаарында жаңы президенттик администрациянын имаратынын курулушу жүрүп жатат өлкө аймагында бир катар заманбап парктар салынып колдонууга берилди өлкө башчысы садыр жапаровдун демилгеси менен жарандарды арзан турак жай менен камсыз кылуу максатында көп кабаттуу үйлөрдүн курулушу башталды ага ылайык ипотекалык насыянын жылдык төлөмү мамлекеттик кызматкерлер үчүн төрт пайыз жеке тараптар үчүн сегиз пайызга төмөндөп төлөө мөөнөтү он беш жылдан жыйырма жыйырма беш жылга чейин узартылды